Чыңгыз Айтматов 1928-жылы 12 декабрда Талас облусунун Кара Бура районундагы Шекер айылында туулган. 1948-жылы ал ветеринардык техникумду, 1953-жылы Кыргыз Айыл Чарба институтун, 1956-1958 жылдары жогорку адабий курстарды аяктаган. Андан кийин журналист. Литературный Кыргызстан журналында редактор болуп иштеген. СССРдин ири адабий басылмалары Новый мир жана Литературная газетанын редколлегиясынын мүчөсү, Иностранная литература журналынын редактору болгон, чыгармачыл союздарга жетекчилик кылган. Ал эми 90-жылдардан баштап СССРдин жана Кыргыз Республикасынын дипломатиялык миссияларын башкарган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын жаралышына анын балалык чагынын атамекендик согуш жылдарына туш болушу бирден бир себеп болгон. 1952-жылдан баштап анын Ашым, Газетчи Дзюйо, Кайракта, Сыпайчы, Ак жаан, Түнкү сугат, Асма көпүрө аңгемелери жарык көрө баштаган. Чыңгыз Айтматовго анын дүйнөнүн көптөгөн элдеринин тилдерине которулган Жамиля повести дүйнөлүк атак-даңк алып келген. 1963-жылы Тоолор жана талыылар баяны жыйнагы үчүн Айтматов Ленин сыйлыгына татыктуу болгон. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары боюнча жаралган кинофильмдер жана спектакльдер көп улуттуу кинематографиянын жана театрдын тарыхында өзүнчө бир жаркын барак болгон. Жамиля, Биринчи мугалим, Саманчынын жолу, Фудзиямадагы кадыр түн, Кылым каарытар бир күн, Стамбулдун, Улан-Батордун, Варшаванын, Бухаресттин, Праганын, Лондондун, Токионун, Москванын, Санкт-Петербургдун, Бишкектин жана дүйнөнүн башка көп өлкөлөрүндө көрсөтүлүп, сахналарында коюлуп келе жатат. Чыңгыз Айтматов дүйнөлүк жана улуттук маданиятты өнүктүрүүгө, гуманисттик салттарды сактоо, саясий системаларды интеграциялоого баа жеткис салым кошкон. Чыңгыз Айтматов 2008-жылдын 10-июнунда дүйнөдөн кайтат. Бирок анын чыгармалары кыргыз жана башка улуттардын эли үчүн түбөлүк жашай берет.